Kaçan gana, adamlarga kireğin tibiye kalan uçurda. Alardın çınığı yüzün körösün. Ardayım, kıymılda bolu kerek. Sebebi, toktoğunun olturgusu kelet. Olturgandın jatkısı kelet. A jatkandın uykusu kelet. Кетирген катаңызды ойлоп, кыжалат болгондук. Сиз тараптан аткарылган эң чоң ката. Көптү билеттеп, көрүнгөндөн акыл сурай бербеңиз. Ал да инсан, адашат, жаңылат, чалынат. Atam beni kançalı katta uğruşsa da beni jakşı köret. Men de anı. Jaşoğunuzu özgürteyin dep jatsanız. Anda jaŋılık jana sayısatты körgöndü toktotuŋuz. Sizdin başınızdagı oyuŋuz. Sizdi kedeliden arıltıp. Жалгыздыктан сүйүктүүгө айлантып, депрессиядан арылтып, бактылуу кыла алат. Эгер аны туура колдонсоңуз. Пландалбаган учурлар, кээ бир учурда пландалган учурдан да жакшы таасир калтырат. Bir nerseni özgürtüügü kaoluğun jok bolso, sınoogu da akın jok. Kataların oŋдоого аракет кылып жаткан адамга өткөн күндөрүн эстетпегиле. Себеби бул бутка туруп жаткан адамды кайра тээп жыгытуу менен барабар. Мен жакшы айлык берип жатсам, демек мен акчам көп деген эмес. Сен жакшы иштеп жатканың үчүн акчам көп. Башыңызга келген кыйынчылык качан гана сиз кыйын болгондо кетет. Жашоондон алар кандай ойлойт деген ойду алып таштасаң, сен ойлоп көрбөгөндө эркиндикке жетесиң. Баштоо үчүн өзүңдү даяр сезген мезгилди күтөм десеңиз, өмүр бою күтүп өтүшүңүз мүмкүн. Сиз жөнүндө башкалар оюн айтып жаткан учурда мактайбы же кемсинтеби сабырдуу болуңуз. Себеби ал өзүн акыл жеткенчелик эле айтат. Көп ойлонуу бул орунун жарымы. Тынчсыздануу бул жарым ден соолук. А сабыр бул оорудан айыгуунун башталышы. Карышкырга бар эле таш ыргыта алат. Ал эми карышкырды ташка ыргыткан барын эле колунан келе бербейт. Эгер 4 акмак менен дос болсоңуз, 5-чи акмак сиз болосуз. Эгер 4 миллионер менен дос болсоңуз, 5-чи миллионер сиз болосуз. Эгер сизде эшекке теңеп жаткан болсо, өзүнүн ит экенин кеч түшүнөт.
Бай адамдар келечегин 3 муңга чейин пландайт. А кедей адамдар келечегин 6-чу күнү кечкеге чейин эле пландайт. Биздин эң чоң катабыз убактыбыз көп деп ойлогонубуз. Өзүңүз жөнүндө жаман сөз айтпаңыз. Тамаша идеетинде болсо да айтпаңыз. Себеби сөз бул энергия. Өзүңүз жөнүндө жашаганан эстерди ойлонуңуз. Ошондо жашооңузду өзгөртө аласыз. Эч кимге керегим жок деп ойлогон инсандар. Сиз бизге эң керексиз. Бирөөнү сыйлап жаткан учурда өзүңдүн сыйын кетпегидей сыйла. Сен байлыктан көбүрөөк эркиндикти каалап жатасың. Бирок эркин болуу үчүн акча керек. Ошондуктан ага канчалык эрте жетишсең, ошончолук эрте эркин болосуң. Жашоодогу эң орчундуу жоготуу бул убакыттуу жоготуу. Бактылуулуктан кубанып, асманга секирген убакта абайлаңыз. Бутуңуздун астындагы бактсыз адамдарды басып албаңыз. Азыркы бай адамдар бир убакта алар жөн гана дагы бир ирет аракет кылып көргөн ийгиликсиз адамдар болгон. Байлык бакытты сатып ала албайт, а жакырчылык эч нерсени сатып ала албайт. Жекеменчик бул жалган. Эч кимдин өзүндөкү буюму өзүнүкү эмес, баары калат. Элке болуп чоңоюуга шартың жок болсо, жашоо сени чоң адам болууга эртерээк мажбурлайт. Сөз бердиңби? Демек аткар. Болбосо жашоонун эмне кереги бар? Сөзүңдө майна чыкпагандан кийин. Жашоодо бир жолу болсо да сүйүп көрүү керек. Болбосо сүйүү керемет деп ойлоп жүрө бересиң. Билесиз бе? Ийгиликсиз жана кедей инсандар кандай болушат? Алар баштаган иши ийгиликсиз болуп калуудан коркуп, эч нерсе жасабай жүргөн адамдар. Сага көңүл бөлбөгөн адамга көңүл бур деп айтпа. Эгер кааласа, айтпасаң да көңүл бөлөт. Туулган күндү жактырбайм. Бул азап күтүү күнүнө окшоп кетет. Бир заматта эле баары сени эстеп, сени жаш көрүп калышат. А эртеси күнү баары унутат. Эгер сен жашоодо боркер болсоң, анда сага кыйын болот. Жашоо ушундай.
Жаш жубайларды элестетип көрүңүз. Үйдөн чыгып, киного бара жатышат. Күйөсү аялына "Бир сааттан бери эми даярдан бүттүңбү?" деп жинденип жатат. Жолдо унаалардын көптүгүнөн тыгынга туруп калышат. Күйөсү бир жагынан алдыга үйүлүп калган унааларга, бир жагынан "Сен аяган кеч калдык" деп аялына кыйкырып жатат. Машина токтотууга орун таппай 10 мүнөт дагы кармалышат. Жиндегенден жинденишет. Кинону да жактырышпайт. Жашы кино тандалбаган үчүн эми аялы күйөсүн күнөлөй баштайт. Үйгө чейин урушуп келишет. Эми назарыңызды социалдык тармактарга буруңуз. Өзүңүздү бул жубайлардын тааныш экениңизди элестетиңиз. Үйдө зеригип жатканда досуңуз Instagram'ga сүрөт киргизип калды. Сүрөттө жылмайган жубайлар, колдорунда попкорн, арка планда болсо кино афишасы. Сүрөттүн астындагы жазуу: "Бүгүнкү күн сонун өттү. Сүйүктүм экөөбүз романтикалуу кинодон чыктык. Сүйлөмдүн аягына жүрөк тап коюп койгон. Мен үйдө жатам. Адамдар жыргап жүрүшөт" деп манайыңыз чөгө түштү. Социалдык тармактардын иллюзиясы ушундай. Баары учу кыйрысыз интернет ааламында бактылуу көрүнүү үчүн жана бактылуулуктун измемдерин бөлүшүү үчүн жан талашып жүрүшөт.